Кайрылган Жогорку Кеңештин чечимине кабыл алынган баш мыйзамыбызга туура 30 жыл толуп отурат. Мезгил мезгилинен артта кылчай карап туруу пайдалуу. Ал тарыхый документте кабыл алган инсандарыбыздын көбү азыркы күндө дагы арабызда биз менен замандаш болуп жүрөт. Алардын бири Бердалиев Кубандык Кыдыкович. Урматтуу жетекчилер, мына бүгүн Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 30 жылдык салтанаттуу мааракесине ачып унап отурабыз. Өзүңүздөр билесиздер, буга чейин ошо Кыргыз Республикасы эгемендүүлүк алгандан кийин чекараларыбыз бекем болуп, Кыргызстан өнүгүп өсүп, экономикасы көтөрүлүп, Конституциясынын күнү менен куттуктап коюуга чын деминен уруксат этиңиздер. Конституция деген эмне? Конституция бул коомдук жана мамлекеттик түзүлүшү. Шайлоо системасы мамлекеттик органдардын ишин жана уюштуруу негиздерин аныктоочу, жарандардын укуктарын белгилөөчү мамлекеттик негизги же башка мыйзам. Андан кийин 1993 жылдын дал ушул күнү кыргыз легендарлуу парламенти өлкөнүн баш мыйзамын кабыл алган. Бул күн эгемен Кыргызстандын жаңы тарыхында зор саясий мааниси бар күн катары калды. Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүнүн укуктук негиздерин бекемдеген көз карандысыз Кыргыз Республикасынын биринчи конституциясынын кабыл алгандыгына быйыл 30 жыл толуп отурат. Албетте, бул мыйзам ченемдүү көрүнүш. Мезгилдин талабына ылайык өркүндөтүлүп жана жаңыланып туруш керек. Конституция бул укуктук база. Эң жогорку юридикалык күчкө ээ болгон мыйзам